сабактарга өзгөчө көңүл буруу керектигин ар бир окуучу билиши керек. Китеп окуп жатып, сабак учурунда, бир көйгөйдү чечүүдө, бир маселени анализдөөдө көңүлүн бир жерге топтой албаган окуучунун ийгиликке жетиши кыйын болот. Көңүл буруунун начардыгын жана ойду бир жерге топтой албоону жеңүү кыйын эмес. Биринчиден, бул көйгөй ар бир окуучуда болуп турат. Экинчиден, бул көйгөйдү жеңсе болот. Негизгиси, окуучу өзүнүн кемчилигин байкашы жана анын жеңүүнүн жолдорун билиши керек. Адистер көңүл буруунун начардыгын бир канча себептер менен байланыштырышат. Алар: сабак учурунда башка нерсени ойлонуп отуруу, эмоционалдык көйгөйлөрдүн болушу, керексиз деталдарды көп ойлонуу, сабак учурунда же китеп окуп жаткан учурда чөйрөдөн келген терс таасирлер, теманын түшүнүксүз, баш аламан болушу, окуучуда чыдамдуулуктун жоктугу, тез ачуулануу жана сабактан байланыштын үзүлүшү, окуучунун тартипсиздиги жана чарчаеттиги, ден соолуктун начардыгы, сабак учурунда ойго батуу, системалуу сабак окуу адатынын болбошу, тартипсиз достор, сабак өтүү методунун кызыксыздыгы, үй бүлөдөгү көйгөйлөр, көңүл бурууну жакшыртуунун жолдору. Бул көйгөйдү жеңе тургандыгыңызга ишениңиз. Сабакка кирүүдөн мурун же китеп окуудан мурун алдыңызга бир максат коюп, ал жаатта эмне кылышыңызды жакшы билиңиз. Өтүлө турган темага болгон кызыгууңузду арттырыңыз, анын кызыктуу тарабын издеп табыңыз. Түшүнүксүз жерлерди бир канча жолу кайталап окуңуз. Даярдануу учурунда же сабак учурунда жазуу, окуу тажрыйбалоо ыкмаларын кеңири колдонуңуз. Жаңы теманы эски темалар менен байланыштырыңыз. Түшүнүксүз жерлерди сурап билип алыңыз. Окуу планыңызга моюн сунуп, ар бир ишти өз убагында аткарыңыз. Сизге терс таасир берген достордон узак болуңуз. Сабак менен маданий иш-чаралардын ортосунда тең салмактуулукту сактаңыз. Чарчаганыңызда дем алдыруучу көнүгүүлөрдү аткарыңыз. Көп түрдүүлүккө орун бериңиз. Узак убакыт бир сабакты даярдоонун ордуна, бир сабактан чарчаганыңызда башка сабактын көнүгүүсүн аткарсаңыз жакшы болот. Сабак учурунда темага байланышкан түрдүү суроолорду бериңиз. Бул сизге түшүнүксүз болгон жерлерди түшүнүп алышыңызга жардам берет. Мугалимдер менен жакшы мамиле куруңуз. Бул сабакты жана мугалимди жакшы көрүшүңүзгө себеп болот. Сабакты калтырбаганга аракет кылыңыз. Сабак калтырууңуз жаңы теманы түшүнбөй калышыңызга себеп болот. Өтүлө турган темага алдын ала даярданып келсеңиз, теманы оңой түшүнөсүз. Сабак учурунда же китеп окуп жатып конспект кылыңыз. Жыйынтыктап айтканда, көңүл бурууну жакшыртуу үчүн, сабакка болгон кызыгууңузду арттыруу үчүн, максатыңызга жетүү үчүн сизде тынымсыз аракет болбосо, жогорудагы ыкмалардын эч бир пайдасы болбойт. Сизде кызыгуу жана каалоо болгондо гана жогорудагы ыкмалар пайдалуу болот. Кыскартып айтканда, бардык ийгилик сиздин каалооңуз менен ишке ашат.